2001 жылы Дүлөйлөр жана Азиздер коомунун балыкчы бөлүмүнүн мүчөлөрүнө деп чарбачылык үчүн өкмөт кайтарымсыз жер берген. Коомдогулар ал жердин ижарасынан да, салыгынан да түбөлүк бошотулушкан. Башында бир аз иштетилип, бактарактар отургузулуп, кийинчерээк каралбай калган. Мындан пайдаланган ошол кездеги айыл өкмөт башчысы болуп турган Таалай Куланбаев мамлекет жерге салык төлөөнү талап кылып жатат. Төлөй албасаңар кайтарып бергиле деп, жерди айыл өкмөттүн карамагына өткөрүп алган. Эртең барсаң тиги Косиковтун чарыйым деген эмеден айттырып, жердин жалпы аянты 57 гектар. Ал Көкмойнок айыл аймагынын Таштарай айылында жайгашып, айыл аймактагы эң жакшы жерлерден болгон. Куланбаев аны сатуу максатында майып адамдарды алдоо жолу менен өткөрүп алган дешет коомдун мүчөлөрү. Үйүмдөгү тиги инвалид бала укпаптыр. Вообще укканым жок дейт. Мынаулардын арасынан уккан белеңер десе, мына келген инвалидтер. Бири дагы биз уккан эмеспиз дейт. Шу жакшылык эмес да. Бу балыкчынын чоңдору эмне? Алыш, жеш менен эле неметип калганбы? Например, у нас нет своего жилья, нет никаких земельных участков, ничего нету. Мы живем на съемной квартире. Мы вот недавно узнали, что им полагается, что им выделили, но никто ничего нам не говорил. Вот мы только об этом узнали. Оказывается, выделили давно, безвозмездно. Куран бак жок, сонун эле ташы жок жер турат. Өйдө жанында суу агат экен. Мунун болот экөө өлүп алыптыр, бияк айдан тияктыкы болоттуку. Жаман таштакчен болсо экөө эмне өлүп алат? Тиякта 137 ушундай киши бар, аларга эмне берилбейт? Өздөрүнө кенен кесир жер алып. Азыркы учурда жердин 7 гектарына Дүлөйлөр жана Азиздер коомунун балыкчы бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Айда Арыкманова, 5 гектарына Дүлөйлөр жана Азиздердин Нарын Ысык Көл аймактык бөлүмүнүн төрагасы Болот Рыспаев, дагы 5 гектарына Гүлжан аттуу катчы аял ээлик кылышат. Калгандары сатылып кеткен. Бул жерде коррупциялык элементтер бар дешет алар. Азыр көрөбүз документ түрүндөчү. Текшер. Документти күзүндө деген Арыкманова чуркап жүрүп которуп аткан. А Рыспаев Болоттун документтери Рыспаев Болотко эмес, Дастан Боло Дастан Рыспаев беле ошо баласынанбы ошо баласынанындабы? Өзүнүн намында эмес да. Ал эми Айда Арыкманова жерди ижарага эле алганын, иштете албай калып аны өткөрүп бергендигин айтат. Ошо 7 гектар алган, ал айыл өкмөткө өтүп кеткенден жазган, берет бербейт, ал айыл өкмөттүн иши болчу. Мен Рыспаев үчүн же дагы башка бирөө үчүн жооп бере албайм, мен өзүм үчүн гана айтам. 7 гектар алгам, ооба. Алып туруп мен эме кала деп ойлогом. Ушу иштетип эме кылам го десем, бир туугандарым менен бизге кредит берилбейт экен, ала албай калдым. Тем более жолдошум ооруп калды онкологический. Иштеткенге убактым тургай, ал тургай налог төлөй албай калдым. Акырында кайра кийинки эле жылы өткөрүп бердим. А башкалар жөнүндө айта албайм. Бир суроо айда. Жерди өз көздөрү менен көрүшкөн коомдун мүчөлөрү Арыкманованын бул айткандарына ишенишпейт. Айтылган налог деген жок. Налог деген бизди бошотулган сууга карсыма деген бар. Мамлекет ушунча калктарды айтпайбы? Чындык. Жердин мыйзамдуу ээлерине кайтарылып берилишине айыл аймактын азыркы жетекчилиги да кызыктар. Бул максатта документтерди териштирүү жаатында майыптар менен чогуу иш алып барууда. Бул жерди кайра кайтарып алууга аракеттер жасаш керек. Бул сөзсүз түрдө биз ойлойбуз, укук коргоо органдары тарабынан сот аркылуу чечиле турган маселе. Эгерде сиздер бул жерди өзүңүздөргө кайрып ала турган болсоңуздар, бул эки документ бессрочный деп берилип атат. Анда айыл өкмөтү кайра бул жерди сиздерден алып башка адамдарга берүү кызыкчылыгын көздөбөйт. Эч качан. Эч качан. Бул кайрадан эле баягы толук мыйзамдуу сиздердин жериңиздер болуп калат. Майыптарга тийиштүү жер тергөө органдары тарабынан да текшерүүгө алынып, Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешевге чейин жеткени менен жыйынтык чыкпай келет деген коом мүчөлөрү жердин мыйзамдуу ээлерине кайтарылып берилишин талап кылып келишет. Динар Турдугулова, Батыр Зарлыков, сентябрь.